Рахмат. Акылбек Усенбекович, мен бүгін ертемен суроо бердим элем, өкмөт келгенде даярданып келсинчи деп. Спецтехника боюнча региондордо айыл чарба жаатында иштеген биздин тракторларыбызды региондон кээ бир мыйзамды билбеген кызматкерлер штраф салып атышыптыр да. Негизи болсо спецтехника боюнча биз кабыл алып берген тонировка мыйзамында вы должны были закрепить список тизмени. Ошону бекитпепсиздер да, эмнеге? Мен Facebook'tan gördüm. Bir traktorga. Siz men баракчамды карайсызбы? Менин сиздикин караганга деле аракет кылам, баарыңардыкын. Бирок убактым жетишпей калып атат. Көргөндөн кийин реакция болот. Биз азыр бүгүн саясатынын баарын Ички иштер министрлигине бергенбиз. Ушул жумада ал токтомду киргизет. Рахмат. Экинчи пособиелер боюнча да, мына мен 1-Май округунда, шаарында, жыл массивтерде, жаңы конуштарда Кыргызстандын бүт регионунан көчүп келген биздин ички миграция менен келген жарандарыбыз жашайт да. Ошакта жалгыз боо энелер, көп балалуу үй бүлөлөр, анан пособие деген аларга бир чоң жардам да. Бирок башка региондон келсек, эмнеге биз сырттан келген жокпуз да, биз өзүбүздүн Кыргызстан ичинде жылабыз. Эмнеге биз жөлөк пулга ала албайбыз деп аябай көп суроо болуп атат да. Ошону кантип чечесиздер? Кат жүзүндө бериңиз, ар бир ошондо кайрылгандын артында чоң проблемалар бар. Биз жалпы так айта албайбыз, бирок бүгүнкү күнү ар бир ошо айыл өкмөттүн тизмеси менен ошо жөлөк пулдарды берип жүрөбүз. Бирок буну системдүү түрдө чечсек болот да, туурабы? Чечсек болот, эгерде сиз экөөбүз чогуу биргелешип, эки жактан пособие албагандай системаны турмушка ашырсак, анда бере алабыз. Бүгүнкү күнү ар бир ошондой үй бүлөнү биз оцифровать этип, адрестерин баарын алып, сүрөткө түшүрүп, ошентирип атабыз. Жылдын аягына чейин чыгарып бүтүрөбүз да. Акылбек Усенбекович, эми сиз мени билесиз, мен гендер маселесин парламентте көп көтөрөм да. Ошого өкмөттө көңүл буруңузчу деп сурангандан тышкары, Минсоцтруттан бир нече жолу кайрылдым элем. Международная организация труда конвенцияны 2019 жылы дүйнө жүзү колдоп кабыл алган да, о недопущении насилия на рабочем месте. Эми аялдарды коргойбуз деп ар бирөөңөр айтасыңар министрлер, бирок ишке келгенде ошол бир мыйзамды, ошол бир тиги немени конвенцияны ратификацияга эмнеге өкмөт алып келбейт? Абдан чоң кадам болмок. Мен бул жөнүндө президентке да айткам, сизден да суранам, өкмөт башчысына катары ушуну алып келиңиздерчи. Ратификациясын мен ойлойм, бизде прогрессивдүү депутаттар, жаш депутаттар көп колдоп беришет деп ишенем. Мен билбейт экенмин. Биз карап 2019 жылдын карап чыгайлы, жардам берүүгө даярбыз. Кыргызстандын бүт аялдарынан сизге чоң ыраазычылык билдирет элем, ошону парламентке алып келсеңиздер ратификацияга. Кийинки суроо, урматтуу Болтурук мырза, сизге сиз бюджетный комитеттен 7 миллиард суроо атасыз, эртең биз карайт экенбиз, эмнеге? Уставдык капиталына. Ошону төкпөй жашпай айтып бербейинби? Майда бардым, проект ар бир канчасына кетет. Шашпай, анткени көп проект болсо эке. Мен айтып баштасам бир саат кетет. Бир күн эле 7 миллиардты бербейбиз, бирок ушу улуу көчмөндөрдүн мурасы компаниясынын уставдык капиталын 100 миллион долларга жеткизебиз деген биздин өзүбүздүн оюбуз бар. Ошого бербей 2 миллиард алдыңызбы уже? 900 миллион алган экен, биз 8 миллиардта чейин жеткизели деп атабыз. 10 секунд. Анда толук маалыматты эртең угат экенбиз, Всё, күтөбүз. Рахмат.